أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу кыргызстандыктар, бүгүнгү касиеттүү улук жума күнүңүздөр маарек болсун. Бул улук күндөрдө кылган жакшы ибадат, дуаларыңыздар, тилектериңиздерди Аллахым өзү кабыл кылсын. Сиздер менен бүгүнгү айтыла турган маселебиздин темасы ар бир инсан үчүн эң баалуу болгон жана биз сыймыктанган касиеттүү мекенибиздин эң негизи болгон бул үй бүлө жөнүндө сөз кылууну туура деп турабыз. Албетте үй бүлө жашоодогу эң кымбат болгон, эң назик болгон, эң кадырлуу болгон ушундай бир касиеттүү мекен болуп эсептелет. Ар бир инсан ошо өзүнүн үй бүлөсүндө жакшылык болууну, тынчтык болууну, үй бүлө мүчөлөрүнүн ынтымак болуусуну чын жүрөгүнөн каалап, жана өзүнүн жашоосунун көп убактысыны ошо үй бүлөнүн жакшылыгына, үй бүлөнүн бактылуулугуна арнап келет. Албетте үй бүлө жөнүндө Аллах субханаху ва таала ошо үй бүлө мүчөлөрүнүн ынтымагы жөнүндө, үй бүлө мүчөлөрүнүн биримдиги жөнүндө, үй бүлөнүн түптүүлүгү жөнүндө аябай көп аят хадистер ислам шариятында айтылып келет. Ошонун катарында үй бүлөдө албетте ошол ынтымак болуш үчүн, ошол үй бүлө биримдик болуш үчүн, ошол үй бүлөдө кут береке жакшылык болуусу үчүн анын өзүнүн шарттары бар. Үй бүлөнүн башчысы болот, анын орун басары болот, жана үй бүлө мүчөлөрүнүн бири-бирине болгон ынтымагын бекемдөө максатында дагы ар бирине өзүнө тиешелүү болгон укуктары жана милдеттери болуп эсептелет. Кайсы бир үй бүлө ынтымак болсо, кайсы бир үй бүлө бактылуу болсо, тынч жашаса, ошол үй бүлөлөрдөн биз жокоруда айтылгандай биздин касиеттүү мекен курулат. Үй бүлөлөрдөн ошо бир мамлекет курулат. Кайсы бир үй бүлө тынч болсо, ошо мамлекеттин ичиндеги үйлөрдүн ар биринде тынчтык болсо, ынтымак болсо, ошондо ошол мамлекетте тынчтык болот, ошол мамлекетте ынтымак болот. Үй бүлөдө биримдик болсо, биреке болсо, ошол мамлекетте ынтымак, биримдик, биреке болот. Мен бир Кыргызстандын жараны катары, диний устат катары айтат элем, ар бирибиз ошо үй бүлөбүздү бекем кармап, үй бүлөбүздүн ынтымагын бекемдесек, албетте биздин мамлекетибизге кошуп аткан эң биринчи салымыбыз ошол болуп эсептелет. Үй бүлө дегенде ар бир үй бүлөнүн башчысы бул ошо үй бүлөдөгү ата болуп эсептелет. Ата бул көп нерсе, көп жерде, көп учурда жоопкерчиликтүү киши болуп эсептелет. Үй бүлөнүн ынтымагын кармоо, үй бүлөнүн нафака менен камсыз кылуу, сиздер жакшы билесиздер, нафака деген маселе ошо үй бүлө мүчөлөрүнө тамак аш менен, кийим кече менен, ооруп калса ден соолугуна байланыштуу, көңүлү чөгүп калса көңүлүнү көтөргөнгө байланыштуу жана башка ошо үй бүлө мүчөлөрүнө жашоодогу турмуш тирикчиликтеги тиешелүү болгон, керек болгон каражаттар жана тамак аштар менен камсыздоо бул негизиден атанын жоопкерчилиги болуп эсептелет. Исламда ошону нафака деп жалпылап айтып коет. Ошо нафаканы таау, нафака менен камсыз кылуу жоопкерчилиги бул ошо үй бүлөдөгү атанын эң чоң милдети болуп эсептелет. Кайсы бир үй бүлө болуп, ошол үй бүлөдөгү жокоруда биз айтып өткөн нафака менен камсыз кылуу жагыны ата ошол жоопкерчиликти аткарбаса, ал бул дүйнөдө эле эмес, акыретте дагы Аллахтын астында чоң жоопкерчиликке, суроо жоопко тартылат. Ошондуктан Кудай Таалам аталарга күч кубат берсин жана ошо аталарга итаат кылып турган жубайларына, балдарына, уул кыздарына Кудай Таалам ошо итаатына бекем болууну насип кылсын деп дуа тилек кылабыз. Албетте ата бул үй бүлөнүн башчысы жана эң жоопкерчиликтүү адам. Андан кийингиси бул эне болуп эсептелет. Эне дагы ошо үй бүлө мүчөлөрүнүн тамак ашына, кийим кечесине, ошо үй бүлөдө тынчтык болуусуна, ошо үй бүлөнүн тазалыгына, эң негизгиси ошо үй бүлөдө чоңоюп аткан балдардын, улан кыздардын адеп ахлагына жана алардын билимине аябай көп жоопкерчиликтүү бул эне болуп эсептелет. Ошону менен бирге ошо үй бүлө мүчөлөрү болуп эсептелген ошо бир ата бир энеден төрөлгөн балдар дайыма ынтымактуу болуп, ата энесин урматтап сыйлаганда, албетте бул үй бүлөдө ошондо тынчтык болот,
ынтымак болот, биримдик болот, Аллахтын жакшылыгы болот. Ошол үй бүлөгө Аллахтын рахмат периштелери кирет. Ошол үй бүлөдө Аллахтын жакшылыктары болот. Эгер анын тескериси болсо, атасы баласына кулак салбаса, кызы апасына кулак салбаса, же болбосо атасы өзүнүн жоопкерчилигини толук аткарбаса, же болбосо сүйүктүү энекеси балдардын тарбиясына көңүл бөлбөстөн башка бир нерселер менен алектенип, өзүнүн кызыкчылыгы менен ар кандай жолдордо жүрүп атса, албетте бул үй бүлөдө биз жогоруда максат кылгандай ынтымак, биримдик, жакшылык бул үй бүлөдөн алыстайт. Ошону менен бирге мындай ынтымагы кеткен үй бүлөгө рахмат периштелери дагы кирбейт. Эгер периште кирбеген үй бүлө болсо, бул үй бүлөдө бир файз, барака дагы бул үй бүлөдөн качат. Ошондуктан үй бүлөнүн жакшы болуш үчүн ошо үй бүлө мүчөлөрү ар бири өзүнө тиешелүү болгон укуктарды жана милдеттерди туура пайдаланып, жана аткара турган милдеттерди толук аткарганга тийиш болот. Албетте бул нерсе бул өзүбүздүн жашообузда, күнүмдүк жашообузда бул нерселерди биз көрүп келатабыз. Кээ бир учурларда ошо үй бүлөнүн башчысы болгон кишилер дагы өзүнүн жоопкерчилигин аткара албай калган учурлар болуп калат. Эми турмушта ар кандай учурлар болот. Кээде ошого бир алсыздыктан, же бир оорунун себебиден, жана бир башка бир себептер менен ушул нерселер аткарылбай калган дагы учурлар болот. Албетте бул Аллах Таалам кимге кандай тагдыр жазган болсо, ошол тагдырдын үстүндө гана жашаганга биз укук алабыз. Андан аша чаба албайбыз. Кээде ушундай бир тагдырлар болуп калса, калган үй бүлө мүчөлөрү ушул көчтү, ушул жүктү, ушул жоопкерчиликти татыктуу аткарып кеткенге аракет кылыш керек. Кээ бир учурлар болот, эне жакшы тарбия бере албай калган учурлар болот, же кээ бир учурлар болот, балдардын тарбиясы начар болуп, ата энесин укпаган балдар дагы чыгып калган учурлар болот. Бирок кандай болгон тагдырда дагы биз мусулмандар ынтымак болуп, бири-бирибизге жакшы насаатыбыз менен, жакшы сөзүбүз менен, акыл эсибиз менен, адеп ахлагыбыз менен үлгү болуп, экинчи бир кишилерди жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарууга милдеттүү болуп эсептелебиз. Ошондуктан колу кошуналар менен болгон мамиледе дагы, достор менен болгон мамиледе дагы ошо бири-бирибизге үндөп, жакшылыкка үндөп турсак, ошол сиздин досуңузга жакшылыкка үндөөгүңүздүн себебинен ошо үй бүлөгө сиз жакшылык тартуулаган болосуз, ынтымак тартуулаган болосуз. Албетте бул нерселер бардыгы жөнөкөй нерселер эмес. Аллах субханаху ва таала ушул кылган иш аракеттердин, кыймылдардын себебинен ар бир инсанга көптөгөн соопторду жазып, акырети үчүн пайдалуу амалдар деп жазылат. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар, үй бүлө маселесинде аябай чоң эмгектер бар. Негизиден үй бүлө башчысы дедик, атасына Аллах субханаху ва таала өзүнүн Кур'ан аятында айтат: Астагфирулла, я айюхаллазина аману қу анфусакум ва ахликум наро. Садақаллахул азим. Аллах Таала бул аятта айтат: эй иман келтирген, Аллахты жалгыз деп билген, Кудайга ишенген инсан, адамдар, силер өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозок отудан сактагыла, тозок отудан аман кылганга аракет кылгыла деп Аллах Таала Кур'анда айтат. Өзүңөрдүн нафсиңерди жана ошо үй бүлөңөрдү тозок отудан сактагыла. Ал тозок отунун сыпаттары жөнүндө аяттын уландысында дагы айтылып кетет. Эң негизгиси биздин бүгүнгү темага тиешелүү жери ошол ата эне балдарды тозок отудан сактаганга жана өзүнүн нафсини тозок отудан сактаганга жоопкерчиликтүү дегенди ушул аяттан биз аңдап билип түшүнөбүз. Ар бир ата эне ошо балдары жаштайдан, жокоруда биз айткандай, адеп ахлакка, таалим тарбиясыга жакшы көңүл бөлүп, балагат жашына жеткен күндөн баштап Кудайын таанытып, жаратуучусун таанытып, намазга, ибадатка, Кудайдан коркууга, жакшы амалдарды кылууга, Кудай Таалам кайтарган жаман амалдардан кайтууга ошо балдарды жаштайдан таалим тарбияны берип, тозок отудан сактагыла дегендин мааниси ушунда турат. Ошо жакшы тарбияны берип, Кудайын таанытып, кайсы иштерди жасаса күнөө болот, кайсы иштерди жасаса жаратуучу Аллах субханаху ва таала андан ыраазы болот деген маселелерди балдарыбызга жаштайдан айтып, жаштайдан ошол тарбияны берип барсак, иншалла, балагат жашына жетип келген бала ошондо ошо жаштайдан бул нерсе сиңгендиктен ал ибадаттарга, Аллахтан коркууга,
бирөөдүн акысын жебөөгө, ууру кылбоого, зулум кылбоого жана башка ушундай бир жаман абалдардан аруу болууга ошо жаштайдан болгон тарбиябыз эң чоң өбөлгө түзөт. Ошондуктан ар бирибиз өзүбүздүн үй бүлөбүз бактылуу болсун, туруктуу болсун, ынтымак болсун, биримдик болсун деп кааласак, балдарыбызга жакшынакай тарбия берип, эң оболу өзүбүздүн нафсибизди туура тарбиялап, өзүбүз ибадатта болуп, өзүбүз Кудайдан коркуп, өзүбүз ошо жокоруда айтылган жаман нерселерден кайтып, жакшылыкты жандасак, анда биздин балдарыбызга айткан сөзүбүз да сиңимдүү болот, кылган ишибиз да көрүнүктүү болот, үлгү болот. Ошону менен ар бир үй бүлө бир бактылуу жашоого өтөт деп ишенип, ошого аракет кылабыз. Аллах субханаху ва таала ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бактылуулук берсин. Кээ бир себептер менен бир мындай бир кыйынчылык болуп аткан абалдарда Кудай таалам ар бирин көрүп турган зат, билип турган зат. Кудай таалам ошо ниетиңиздерге, тилегиңиздерге жараша Кудай таалам ниетиңиздерди кабыл кылып, Кудай таалам ар бир кыргызстандыктардын үй бүлөсүнө өзүнүн бактылуулугун, жакшылыгын, берекесин Кудай таалам өзү жаадырган болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүнкү күндөн баштап Кудай буйрса, сиздер менен ушу ыйман сабагы КТР телеканалы аркылуу болуп аткан ыйман сабагындагы сиздер менен баарлашуубуздун үлгүсү бир аз өзгөрүп атат. Мына астыбызда, экрандын астында жазылып турган WhatsApp номерлерге сиздер өзүңүздөрдүн көйгөйүңүздөр болуп аткан, же сиздерди кызыктырып аткан бир суроолоруңуздар болсо, ушул суроолорду берсеңиздер, Кудай буйрса, ар жумалык сабагыбызда кутбадан кийин ошо сиздерден келген суроолорго дагы жооп берүүгө аракет кылып барабыз. Бүгүн дагы сиздер бизге келген суроолор бар. Ошо суроолордун кээ бирлерине жооп берип өтөбүз. Бул жерде акыры 843 менен аяктаган мусулман бир тууганыбыз өзүнүн суроон жолдоптур. Ассаламу алейкум, ушул каналдын ачылганына миң шүгүрлөр. Суроо бар, берет экенбиз, жакшы болуптур дейт. Ипотекага үй алса болобу деген суроону берип атат. Албетте бул ипотекага өзүнүн шарияттык шарттары бар. Ошо шарттарга, эгер талаптарга жооп берген болсо, ипотекага үй алса болот. Бирок бул муну жалпылап туура келбей калат. Ошо себеби бүгүнкү күндө ипотекага үй берип аткан, же болбосо ушундай бир кооперативдер үй алып берген, үй салып берген аябай көп болгондугуна байланыштуу. Эгер ушул нерсени сиз тереңирээк билгиңиз келсе, сиз кайсы компания менен иш алып барууну, кайсы компания менен ипотекага үй алууну кааласаңыз, ошол компаниянын уставында ошо шарияттын атайын талаптары бар. Ошол талаптарга жооп берген абалдар болсо, бунун эч кандай зыяны болбойт. Эгер талаптарга жооп бербей турган абалдар жаралган болсо, ал нерсе шариятка ылайык болбой калат. Ошондуктан бул нерсени эгер чындап кызыгууңуз болуп аткан болсо, ошо сиз байланыш түзөйүн деген компаниянын жалпы уставынын негизинде карап чыгып, анан акыркы жыйынтык чечимди айтсак туура болот деп ойлойм. Экинчи суроо 064 саны менен аяктаган тууганыбыздан экен. Ассаламу алейкум. Бизде ушундай нерселер көп ойлонтурат. Мисалы кредит, процентке акча алабыз, эми ипотека чыкты. Ушуларды алып жашасак болобу? Кредит алып бала чака багабыз, кандай болот деп суроо жолдоптур. Албетте бул дагы жокорудагы өткөн суроого эле жакыныраак экен. Бирок бул жерде кредит алып жашап атабыз деген дагы маселелер бар. Албетте бул кредит же болбосо жокоруда айтылгандай процентке акча алуу деген маселелер бул шариятка туура келбейт. Негизи эле кээ бир учурларда пайызы өтө аз экен, бизге ыңгайлуу экен деген сөздөр дагы айтылып калат. Ал пайыз 30% пайыз болобу, 3% пайыз болобу, ал пайыз деп эсептелет. Ошондуктан ушул кредитке акча алуу же болбосо жеке адамдар бири менен акча мамилесинде процентке алып, ошону пайдалануу бул шариятта өтө катаал кайтаруу менен кайтарылган иштерден болуп эсептелет. Мүмкүн болушунча такыр эле ушул процентке акча алуудан алыс болуш керек.
албетте бул исламда арам болуп эсептелген маселелерден болуп эсептелет. Ошол кредитке же болбосо процентке акча берип аткан жеке жарандарга ушул учурдан пайдаланып кайрылып койгум келет. Кайсы бир киши ушул акчага муктаж болуп жашоосунда ар кандай тагдырларга байланыштуу же бир жумушка байланыштуу ушундай бир өлчөмдөгү акчага муктаж болуп турганда ошону үстүнө процент кошпостон карызга берип турган аябай чоң сооп болуп эсептелет. Сиз канчалык процент менен акчаны кайтып алышыңыз мүмкүн, ал акчаңыз арам болуп жашооңузду шарияттын негизинде адал эмес арамга айлантырып алгандан көрө сиз аны карызга берип бир мусулман бир туугандын кажатыны бүткөргөнгө жардам берсеңиз, Аллах субханаху ва таала сиздин ошо башка учурлардагы кажатыңызды бүтүргөнгө жардам берет. Жана карызга берген акчанын сообу хадия кылып, белек кылып берген акчанын сообуга караганда көбүрөөк болот. Ошондуктан мүмкүнчүлүгү бар кишилер ошо бир муктаждар келип сизден ушундай бир акча сурап калса, ошону процент менен кайтарууга эмес, убактылуу карызга берип койсоңуз, аябай чоң сооптун ээси болосуз, урматтуу мусулман бир тууган. Андан кийинки суроо: мен мурда оронуп жүрчүмүн, кийин күйөөм каршы болуп, оронтпой койду. Азыркыга чейин көндүрө албадым. Кайненем экөө каршы болуп, оронтпой коюшту дейт. Албетте сиздин оронтуу дегенде албетте бул авратты жабуу, уят жерди жаап жүрүү дегенди гана түшүндүрөт. Бул ар бир инсан үчүн эң маанилүү жана Аллахтын буйругу, эркектер үчүн да, аялдар үчүн дагы ошо исламда, шариятта уят деп белгилеген жерлерди башкаларга көрсөтпөй жаап жүрүү, бул авратты жаап жүрүү дегенди билдирет дагы. Бул өзүнүн деңгээлинде Аллах бизге буйруган фарз амал болот жана аны аткарууга биз милдеттүү болобуз. Эгер сиздин уят жерлериңизди жаап жүргөнүңүзгө күйөөңүз, кайненеңиз каршы чыккан болсо, ошол кишилер туура эмес иш кылып атыптыр. Ал кишилерге Аллах таала өзү инсаф берсин. Бирок бир убакыттар менен көп дуаларды кылыңыз, иншалла. Алардын да көңүлүнө салганда, ошо кайненеңиз менен чогуу жолук салып калганга Аллах таалам сиздерди жеткирген болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, сиздердин баарыңыздарга Аллахтын жакшылыгы болсун. Дагы сиздерден кандай бир суроолор боло турган болсо, ушул астындагы WhatsApp номерге жөнөтүп турганыңыздар туура болуп эсептелет. Акыркы суроону дагы окуп коеюн. Бул жерде айтып атат, касыр намазы кантип окулат? Касыр намазыны окуунун жолдорун айтып койсоңуз, мен кезде бир жумага Алматыга барып турат элем деген суроо келиптир. Албетте касыр намазы бул фарз намаздарга гана тиешелүү маселе болуп эсептелет. Аллах субханаху ва таала ушундай мээримдүү, райымдуу зат ошо мусулмандардын же болбосо Аллах таала өзү жараткан пенделеринин ибадатында ошо сапарга чыкканда сапардын өзүнүн түйшүгү болот, кыйынчылыгы болот. Ошол жактарыны этибарга алып, сапарга чыккан мусулмандардын намаздарын кыскартып окууга Аллах таала мүмкүнчүлүк берген. Ошон үчүн фарз намаздарды, 4 рекет фарз намаздарыны 2 рекет кылып кыскартып окуганга Аллах таала мүмкүнчүлүк берген. Анан кийин кээ бир кишилер айтат экен, мен сапарда болсом деле 4 рекет окуп кое берем, ал мага анча кыйынчылык жаратпайт дейт экен. Ал намазыңыз намаз болбой калат. Сапарга чыккан киши сөзсүз түрдө фарз намаздардын 4 рекет фарзды 2 рекет кылып окуганга милдеттүү. Эгер 4 рекет окуп койсо, ал намазы намаз болбой калат. Бул касыр кылып кыскартуу фарз намаздарга гана тиешелүү. Сүннөт намаздар өзү мурда кандай болсо, ошондой толук бойдон окулат. Ал эми касырдын башталуусу сиз жашап жаткан айыл же шаардын ошо сапарга чыгып кеткен убагыңыздан баштап, сиз алыстаган сайын ошо сиз жашаган айылдын же шаардын дарактары, имараттары көрүнбөй, алыстан көрүнбөй калган жерге чейин баргандан баштап сиз мусапыр болуп эсептелесиз. Кайра ошол ченемге келгенге чейин сиз мусапыр болуп эсептелесиз. Ошол учурларда сиз намаздарыңызды касыр кылып, 4 рекетти 2 рекет кылып окуйсуз. Бул фарз намаздарга гана тиешелүү. Аллахтын жакшылыгы сиздер менен болсун. Кудай таалам элибизге, мамлекетибизге өзүнүн жакшылыгын берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.